Миллионерлердей жаша, кыялыңдагыдай жаша дегендей, мына, достор, кышы да, жайы да ушул жерде жашасаңыздар болот. 63 квадрат метр болгон Альфа White пансионатынан мощный болгон эки бөлмөлүү квартира сатууга чыкты. Садтарды көрүңүздөр. Бул жерден тренировка кыл, көлгө түш, балдарыңды ойнот, жашылдандыруу, любой нерсе, бассейндер, ошондой эле мощный жерден баасы 120 миң доллар деп жатат. Мына, сатылып аткан квартира ушул жерде жайгашкан. Балыкчы шаарынан келе жатканда Чолпон Ата экөөнүн орто тарабынан, Кош Көл айылында, Кош Көл айыл бүтө беришинде, мына, пансионат ашып кетсе, бир 200 метр аралыкта жайгашкан. Болгон эми силердин кыялыңыздардагы квартира, дизайнерский ремонт болгон, сатууга чыкты. Мына, киргенден кийин бул жерге кийим илүүчү мебелдер, мебелдердин сапатына таң берип атабыз. Мына, түз эле кирип кете турган болсок, спальный, мына, дизайнерский ремонтко баа бериңиздер. Жаңы эле бүттү, мебелдердин баары жаңы келди. Мына, терраса, бул жагы күзгү. Бул жерден ала турган болсок, достор, эми видке көңүл буруңуздар. Радуга пансионаты бул жерден азыр 40-50% бүтүп калды толугу менен. Почти азыркы учурда жашап аткан учурлары бар. Ошо көлгө 200 метр жанында эле, көлдө пансионат, ошондой эле ысык суулар дагы бар. Түз өтө турган болсок, достор, мына, мебелдер бул жагына кирген, кухня. Бул жерге эмне керек жашоого, тиричилик, баардык мебелдер, холодильник, ошондой эле бул жерде баардыгы келген, кирип гана жашаш керек, достор. Мына, бул жерге дагы мебелдер коюучу. Бул жак терраса, терраса полный айнек болунган, өтө сапаттуу материалдар менен жасалган. Альфа Резорт пансионатында азыр кухня эмесин көрсөтөлү. Бул жерден санузел, санузел да өтө мощный, достор. Санузелге баа бере турган болсок, мына, автомат машинка, бул жерге кийимдерди өйдө илип коючу шкафы, мына, бул жерде мебелдерге көңүл бургула. Мощный душ, жаңы эле ремонт бүткөн, бул жерде да чекчейип. Альфа White пансионатына мощный болгон эки бөлмөлүү, дизайнерский ремонту менен берилген, достор, квартира сатууга чыкты. Чекчейген 63 квадрат метр болгон Радуга Вест пансионатынын жанында. Бул жерде почти сырткы иштери дагы 50-60% бүтүп калды. Бул жерден баардык нерсени тапсаңыздар болот, достор. Ысык суу бар, ошондой эле көлдүн жээгине 200 метр, көлдүн түбүндө десек да болот. Тамчы аэропортуна дагы 5 мүнөттүк жол. Баасын айта турган болсок, 120 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. 559 10 15 09 номерлерине түздөн түз өз ээси менен байланышсаңыздар, достор. Мына, кыялыңыздарда көлдүн жээгинен, аэропорт жака жакын мощный жерден квартира издеп жүргөн достор, туугандар менен бөлүшүңүздөр. Базар жок Элдияр Доллар каналына лайктан басып катталыңыздар. Биздин каналдар менен чогуу болсоңуздар, силер участок, пансионат, коттедж же болбосо Бишкек шаарынан үйлүү болуңуздар. Ассалам алейкум.